Элим, кыргыз журтум, мен ушул нерсеге кайрылбайын дегенмин, бирок кайрылууга туура келип атат. Себеби көрүп туруп, угуп туруп жүрөгүң ооруйт. Биз дагы ушинтип Россияда жүрөбүз, биз дагы элибизге, жерибизге баргыбыз келет. Ушул жашта бизге деле кызык эмес талаалап жүрүш. Азыр эми ушундай болсо, мына элим, жерим дегендерди көрө албай, бут тосуулар болуп атат. Адахан Мадумаровдай сагызгандай сайраган кана? Сагызгандай сайратыш үчүн мектепте окуткан, билим беребиз деп даярдаган кана? Көркөм окуу деген бар программада, мектепте окуганда ошолорду окутат. Кана ошолорду окубай, катыңарды, атыңарды жакшы жаза албай дагы элден талашасыңар. Билимдүү, билимсиз Адахан Мадумаровго теңелишиңер кыйын, теңелбегиле. Адахан Мадумаров көркөм адабият, сагызгандай сайраса, ошончолук мектепте окуп бүткөн. Мектепте класстан класска көчө албай, биринчи класстан экинчи класска 5 жыл окугандар аттанып атасыңар, уят керек. Сагызгандай сайрайт деп, Ташиев, айтып атасың, сагызгандай сайрайт деп. Ташиев, мен сенин адамдык аброюңа келтирген жерим жок, мен сага келтирейин деген оюм жок. Сагызгандай сайраш үчүн окуш керек, мектепте окуш керек, мектептен керек болсо биринчи класстан окуш керек. Көркөм окуу, адабияттык окуу, жомок окуу дегендер бар, ошолорду окуган эмессиңер. Ошон үчүн эмне мынча жүрөктү оорутасыңар? Айланып кетейиндер. Адахан Мадумаровго эч кимиң жете албайсың. Менин башымды алып, калламды алып койсоңор да, мен Адахан Мадумаров дейм. Мадумаровдой билимсиз. Мына кечээ Оштогу жашоосу бир кыял, бир келин, эки баласы бар экен. Азирет Осмонов интервью алганда, жашоосу бир алет. Ташиев, неме деп Мадумаровду жамандап атасың? Уят өзүңдүн жашооң. Эгерде Ташиев, ошо Жапаров жакшы болгон болсо, жакшы сага заман түзүп берген болсо, жашооң сеники ошондой болбойт эле. Ойлон, айланып кетейин. Ойноп сүйлөсөңөр да, ойлоп сүйлөгүлө. Мадумаров бир кишиге акча берип, депутат болом деп, бир кишиге неме берген эмес. Уктуңар беле, кыргыз элим? Бунун өзүнүн мээнети, өзүнүн ак эмгеги, ак билими менен кетип баратат, кетип жүрөт. 10 жыл, 30 жылдан бери ак билими менен өткөн. Мен силерге айтайын деп атканым, ушул сөздү угуп, ушул мени угуп аткандар болсо, түшүнгүлө. Ар кимиң өзүңдүн эмгегиңди, өзүңдүн билим деңгээлиңди текшергиле, анан интервью бергиле. Интервью бергенде дагы ойлонуп, ойлоп. Жугундукорлор, жанагы Садыр Жапаровдун жугундукорлору Адахан Мадумаров эмне кылып койду эле? Былтыркы шайлоодо бир аял чыгып, советтин Кара Кулжадан: «Мен керек болсо, мен сүйлөшкө акым бар. Эмне үчүн? Мен жети баланын энесимин». Ошо жети баланын энеси, баатыр энени кылган Мадумаровдун чоң эмгеги бар. Аны билбейт, законду билбейсиңер, анан кийин сүйлөп талаша бересиңер. Мен ушуларга кайрылайын деп атам. Ушуларды этият болгула. Коркутуу эмес, үркүтүү эмес. Эл бар, эл таразалап чечет. Элден айланайын, эл мына Адахан Мадумаровдун өз эмгеги менен кетип атканына бүт эл ишенип атат. Бут тосуулар гана болуп атат. Садыр Жапаров, Ташиев, эгерде менин сөзүмдү угуп турсаңар, мына өткөн тарыхты ойлонгулачы, айланып кетет. Кайсы президент жыргап кетти? Бут тосуулар болду. Сооронбай олорду Адахан Мадумаров биринчи өткөн, биринчи болмок болчу. Силер ошону мына же болбосо Баткенден эле, Баткендин ошол немесинде, обком секретарында иштеген адамдар бут тосуулар кылып, немени, Адахан Мадумаровдун процентин аз көрсөтүп койдуңар. Мейли, менин айтканым укпасаңар, бир гана кудайга салдым, бир гана кудайдан тиленем мен: Адахан Мадумаровдун эмгеги азбы, көппү, акыры акталыш керек. Мунун эмгеги аябай чоң, мунун немеси, эмгеги, кылган иштери. Мына көчөдө калганда, мына былтыркы көчөдөн калганда бир звонок менен бүт элди алып чыгып кетти. Буга да күбөсүңөр. Мына Баткендеги чек араны чечкенде, бул тынчтык жолу менен чечти. Азыр да болсо тынчтык жолу менен чечет болчу, бирок Адахан Мадумаровдун колунан азыр власть жок. Власты барлар бир күн Америка, бир күн Англия, бир күн Турция жүрөсүңөр. Власть же бербейсиңер, же бирөө иштейм десе, бербейсиңер. Мен ушуга нааразымын. Кимде ким угуп аткан болсо, мени көрүп аткан болсо, өзүңөрдүн башыңар менен, өзүңөрдүн ой толгооңор менен чечип, мына шайлоону тынччылыкта, жакшынакай ак шайлоо өткөзөлү деген гана ниеттемин.